Ассалому алейкум, жаштар! Бул кечээ мен видео чыгардым эле Көлбаев боюнча. Ошого жазган комментарийлерге жооп берип коеюнчу. Сен деле отурбадың белең, мындай андай деп жазып туруңар да. Туура, мен деле отургам. Мен бирок кылмышкер болуп отурган эмесмин силердей болуп, бирөөнүн тоогун уурдап же бирөөнүн коюн уурдап, бирөөнүн жылкысын уурдап же бирөөнү талап тоноп түшкөн эмесмин. Мен ошо элдин келечегин ойлоп, талашып түшүп түшкөм. Кыргыз элине жол көрсөтөйлү аксакалдарга. Мына бүт кошоматчы болду, бүт саткын болду, бүт бактакор болду. Буларга жол көргөзөйлүчү кийинки жаштарга. Ушундайларды тарбиялап өстүрөбүзбү биз? Мынакей, көчөдө кыйкырып жүргөм ошол убакта мен: «Эй, аксакалдар, биз жалаң дежур чалдар дечү элек, азыр дежур балдар болуп калды бийликтин». Мен түрмөгө барганда түшүндүм. Мен ошо эл деп жөн эле жүргөнүмдүчү, ошол жерде жашоону көрүп туруп, ким өзү үчүн жашайт экенин ошол жерден түшүндүм. Мен түрмө калыс анан реальный, баары мындай түз чечилет деген андай эмес экен, мен ойлогондой эмес экен. Мен ошон үчүн мен балдарга айтып атам: алданып калбагыла, э, жаштар. Бирөөнүн куралы болуп, эртең кор болуп, түрмөдө отуруп, өмүрүңөрдү, жаштыгыңар өткүзө бербегиле деп атам. Бул жалган дүйнөдө бир кере жашайбыз. Бир кере жашап жүрүп, кошомат кылып, бирөөнүн буйругун аткарып, самсалап, ошонун артынан авторитет болобуз деп. Кана авторитетиңер? Мына, авторитет Камчы Көлбаев эле болуптур. Мен мына сегиз квартира алып, мына байлыгы көрдүңбү, кимге калды? Кана отурган, ошол жерде отурган васяктарга бербейт беле бирден квартира? Братваларыңарга бербейт беле общий үчүн отурган бирден квартира? 100 квартира жетпейт беле батектин өзүнө, жалгыз өзүнө? Силерди кул катары, мал катары пайдаланганда, кем акылдар, түшүнгүлө, акылыңарды, аң сезимиңерди ойготкула. Мал болуп, бирөөнүн артынан ээрчип жүрө бербей, малдар, адам болгула деп атам. Кийинки жаштар, алданбагыла, буга окшогон шакалдарга, уюм уюшуп алган топторго алданбагыла деп мен ошого ачуум келип атат. Эй, шакалдар, дагы ой пикириңерди жазгыла. Шакалдар, блядь, элди талап тоногон жуксуз көргүчтөр, уурулар. Илгерки кыргыздын мыкты жигиттери элди баккан, а силер элди талап, элди тоноп жүрүңөр. Көрүнгөн дүйнөсүнө көзүңөрдү артып, өзү силердин ошо бирөөнүн байлыгына көз артып калдыңар. Өзү күнөө силер үчүнчү. Силер жүрө бергиле дагы, досу кылмыштуу топ болсо дагы барып ошонун артынан жүрө бергиле, общий үчүн деп өмүрүңөрдү ошо түрмөнүн ичинде өткүзгүлө. Мен силерге айтайынбы, жакшы сөз жакпайбы силерге? Эй, мен мынтип жашабайм, мен коркуп жашабайм. Мен силерге айтайын, мен коркуп жашабайм. Мен буга чейин эле айтып жүргөм, мен коркуп жашабайм Кыргызстанга. Мен чындык болуп аткан нерсени көрдүм, айтышым керек. Мен жүрөгүм чыдабай атат. Мен айтпасам, ким айтат? Жаштарга айтып атам: эй, зек дегендер менен сүйлөшпөгүлө, мага да ишенбегиле деп айтып атам. Керек болсо, мен өзүм идеальныймын деген жерим жок. Мен мага да ишенбегиле, менин сөзүмө да ишенбегиле деп айтам. Мен зек силер качкыла, сүйлөшпөгүлө алар менен деп айтам. Мен отуруп көрдүм да, мен ошо силердин адамдык, кандай адамдар бар экен ал жерде. Ал жерде баарыңар эле жаман адам эмес, арасында жакшы адамдар да бар, күнөөсүз отургандар бар. Мен жана ошолорду общий үчүн кыймылдап жүргөн. Азыр комментарий жазып атпайбы, мынтип кетем, тигинтип кетем. Колуңардан келген кылгыла. Силер болгондо жаштарды жолдон чыгарбагыла. Силер жакшы жол үйрөтпөйсүңөрбү? Андан көрө жакшы жакка тарбиялабайсыңарбы? Келечекте канча күн авторитет болдуңар, баарыңар кечирим сурадыңар го ошо авторитет. Мен жиним келди ошондо беле. Өлүш керек болчу ошо авторитеттер же камалып, түрмөгө отуруш керек болчу кечирим сурабай. Мен ошондо ачуум келди. Кандай эркексиңер? Эркек эмессиңер. Ошолорчу баары кечирим сурагандар өлүп бериш керек болчу бийликтин колуна. Ошо Батек тирүү болсо, барыңардын көтүңөрдү көрмөк беле, ким жүргөн, жана шакалдар жүргөнүн, сатып кеткендерди көрмөк да. Батек өлүп калып, билбей калды ал. Мен айтам: эй, кыргызымдын жигиттери, жаштар, ойгонгула, эсиңерге келгиле, буларга кошулбагыла, уюшкан кылмыштуу топко. Курмандык болосуңар, курал болосуңар, келечегиңер талкалат. Ошо түрмөнүн ичинде отурасыңар камалыпчы, эчтеке көрбөй, бул жалган дүйнөнүн ырахатын көрбөй өтүп кетесиңер. Ошондой, кыргыз элим, балдарыбызды жакшылап тарбияла. Мен бирөөнүн баласыны ушундай ОПГ болуп, киши өлтүргүч болушун каалабайм. Мен өзүмдүн балам эмес, бирөөнүн баласынын андай болушун каалабайм, жаман ишке барышын. Мен ошол үчүн айтып атам. Эй, күйгөнүмөн мен силерден коркконума же бирдеке болгонума айтып аткан жерим жок. Мен просто жакшы тарбия бергилечи жаштарга деп ошого күйүп атам. Мен силер маңкурттар, мээңер жетпесе, ошентип ээрчип жүрө бергиле ар кимдин көтүнөнчү курал болуп. А мен акыл эстүү жаш балдарга айтып атам бул акылымды, мен башыман көргөн, көзүм менен көргөндөрдү, башыман өткөндөрдү. Кыргыздын жигиттери, эркек болгула, эркек болуп, эл журтту баккыла. Силер көрүнгөн тарап тоноп, мыкты болгончо. Мен ошентип айтып атам. Мурдагы шакалдардын ордун кайталабагыла. Эгер силер кечирим сурабай, камалып, өлүп берсеңер, мына эркек достойный өлдү деп айтат болчумун. Эркек экенсиңер, мына эркекче жүргөн экенсиңер, эркекче өлдүңөр деп. Мына мен силерге уга турган сөзүңөр ушу.